Болуп калды да. Аман эсен башка обсервация тоже, врачтар тоже трудятся. Ошондой там тоже пускай жакшынакай болсун. Ошондой вся медицина, если честно, ошондой именно врачи, они вышли. Ошондой. Мне другие тоже, мои коллеги, есть, которые в Акиме, этот, обсервация где-то ошондой. Все пускай будут здоровы, биринчи. Бизде коронавирус ошондой вообще пускай не будет, чын айтсам. Аман эсен элдер жакшынакай жүрсүн. Жакшынакай жүрүп, не болейте, будьте счастливы, все. Мне больше ничего не надо. Мне больше ничего не надо. Кудай сага окшош айболиттерди Кудай аман койсун. Кол чабып. Бактияр! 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 Биз ойлойбуз, ушунча сөздөн кийин, ушунча нерседен кийин туура чечим кабыл алышат чоңдор деп биз ойлойбуз да, аябай үмүтүбүз чоң. Мен дагы бир нерсени айтып коеюн. Мына баарыңардын чыдамдуулугуңарга ыраазы болуш керек. Бул жерде мына бергесеңиз, сахарный диабет менен ооругандар бар. Мисалы, инвалид кишилер бар. Баарыбыз чогуу болдук, чыдадык ушугачы. Дары жетишпесе да чыдадык. Врачтарды кээде урушсак чыдады. Бир холодильнигибиз жок болсо да чыдадык. Биздин элдин пейилине, маңдайын майрамдык маанайына да чоң ыраазы болушубуз керек. Келечегибиз бир баарыбыздыкы. Мамлекеттин келечеги бар, ошон үчүн Кыргызстаныбыз гүлүп өсө берсин деп туруп кол чаап койгула.